Салам, мекендештер, арбаңыздар, урматтуу мекендештер! RU ID мобилдик приложениясы бүгүн Минцифра Google Playге жана App Storeго жүктөдү. Мындан бир ай мурун эле ушул RU ID боюнча толтурага маалыматтар бар эле. 72 саат мурун Россия Федерациясына кирер RU IDни көчүрүп алып туруп и анкетаны толтуруп туруп, анан кийин Россияга келиш керек экен деп толтура маалымат жайнап кеткен. Бирок эч ким эч жактан көчүргөн эмес. Себеп деген бүгүн эле араң ошол App Storeго, Google Playге чыкты. Эми бул видеону сиздер Telegram каналдан башка Instagram, YouTube же TikTok, Фейсбуктан көрүп атсаңыздар, сөзсүз түрдө Телеграм каналга кирип туруп, ошол жерден ушул мобилдик приложенияны RU IDнин ссылка аркылуу көчүрүп алсаңыздар болот. Мен азыр Телеграмдын ссылкасын астына жазып коем. Эми бул RU ID кимге керек, кимге кереги жок? Россия Федерациясында эгерде РВПси бар жарандарга, ВНЖси бар жарандарга жана 6 жашка чейинки балдарга бул эч кандай кереги жок. Калган башка чет элдик жарандарга бул сөзсүз түрдө керек. 72 саат мурун Россия Федерациясына келердин астында ошо RU IDге катталып, катталганын негизинде анкетаны толтуруп, толтургандан кийин силерге QR код келет. Ошол QR коддун негизинде Россия Федерациясына келердин астында учуп келип туруп, таможняга көрсөтөт экенсиңер, ошонун астында кирет экенсиңер. Биз азыр кичинекей видео скриншот жазып койдук, ошону да бир аз көрүңүздөр. Бирок эки жолу бар экен бул жакта. Биринчи жолу болсо, мурда жүргөн мекендештер, биякта СНИЛСы бар, ошол СНИЛСынын негизинде ошону толтурат экен. Эгерде экинчи жарандар болсо, Россияга биринчи жолу келип аткандар, анда СНИЛСы жок эле тапшырып туруп, астында башка пункт бар экен, ошол аркылуу көчүрөсүңөр, киресиңер, толтурасыңар, автоматтык түрдө СНИЛСты ошол жерден силерге каттоо өткөзөт экен. Эми кээ бир учурда болуп калат, Россия Федерациясына мажбур болуп срочно келип калгандар болсо, жок дегенде 4 саат мурун учардын астына, Россияга келердин астында билет срочно алып туруп, ошону каттап, 4 саат мурун кирсе дагы болот деген сөздөр болуп атат. Эми бул азырынча тестовый режимде өтүп атат. Ошол себептен эч кандай эч кимди мажбурдабайт, көчүрүш керек, сөзсүз, ансыз киргизбей коебуз деген маселе жок. Бул ыктыярдык түрдө. Бирок орустар ойдогусун кылат, ошон үчүн ошол приложенияны ашыкча болбойт, көчүрүп алсаңыздар, көчүрүп толуктап, себеби эртели кеч баарыбыз тең ошону көчүрүп, Россия Федерациясына кирип калабыз. Ал жерде ошол бир нече тилде бар экен, орус тили билбегендерге кыргыз тилинде дагы бар экен. Ошону көчүрүп туруп, анан кийин Россия Федерациясына келип, иштеп, эмгектенип жүрө берсеңиздер болот. Дагыраак тагыраак маалыматтарды дагы азыр бир жуманын ичинде дагы нюанстары чыгат. Кээ бирөөнү көчүрө албай калат, кээ бирөө каттала албай калат, кээ бирөө дагы бирдеке болуп калат. Ошонун негизинде дагы толтураган суроолор жаралат, ошону дагы биз дагы изилдейбиз до конца. Силер менен чогуу ошону баарын баамдап туруп, анан кийин жакшынакай төкпөй чачпай кайрадан айтып бериңиздер. Азырынча ошону көчүрүп туруп, бир сыйра ошол маалыматты көрүп коюңуздар. Суроолор болсо, ушул видеонун астына сөзсүз түрдө Ютубка, анан кийин Телеграмга жазсаңыздар, кийинки выпускада ошо RU ID жөнүндө толук маалыматты дагы беребиз. Сак саламат болуңуздар. Урматтуу мекендештер, биз, Кыргыз диаспора кеңеши, абдан сонун кайрымдуулук жумуш баштадык. Ошону колдойсуңар деп терең ишенебиз. Баткенде чек ара маселеси бүттү. Азыр ошо чек арачылар бир айдан бери ошо чек араны куруп атат. Күндүн какшаган, кайнаган учурунда, чак түштө дагы чек аранын бүт баарын торлоп атат. Ошолорго Кыргыз диаспора кеңешинин атынан чай берип коелу, тамак аш берип коелу деп абдан жакшы бир акцияны баштадык. Ошол кайрымдуулукка жардам бериңиздер, суранабыз. 500 рубль болобу, 1000 рубль болобу, жандан көп болобу, каалаган суммага ыраазы болобуз. Акчаны болсо Сбербанктан эле QR коддон кирип туруп эле, ошо биздин диаспоранын атайын ачылган счету бар, QR код мен жазып коем, ошол жака кирип туруп эле, анан кийин назначенияны «спонсорская помощь» деп туруп киргизип туруп, ошол жака жардам катары Баткенге жөнөтүп коюңуздар. Акция болгону 2 эле жума иштейт. 2 жумадан кийин бүт чогулган каражаттардын баарын ошо Баткенге аксакалдар, Баткендин аксакалдары аркылуу бербейбиз дагы, ошол чек арачыларга бизден, мекендештерден, четте жүргөн жарандардан жардам болсун деп ушул акцияны уюштуруп жатабыз. QR код менен киргизип эле жардамыңызды көрсөтүп коюңуздар. Рахмат чоң.